жерде бала бакыралы өлдөр ушул жерге жашап өлөбүм да. Кандай уят жоктур. Качып атат. Помощниги. Өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр депутаттын жардамчысы деген киши мына кызыл кепкачан экен. Ал азыр биздин суроолорубузга жооп бербей, качып бараткан учуру. 4 жыл эмгеги ошол чогулткан акчабыздын баарын бергенбиз. Рахат резиденттин Б блогу өрттөнгөн. Элди ушинтип алдап, убактыбызды алып, акчаларыбыздын баарын алып, үйүбүздү бүтүрүп бербеген үчүн жоопко тартылып, баары жазасын алышсын. Мен ал жөнүндө маалыматым жок эжеке. Сөздүн ачыгын эле айтканда, балким ошондой болушу мүмкүн. Эми президентке Ташиевке кайрылабызмы? 1 эмес 2 жол жогорку кеңешке акчасын сарптады мына. Биздин акча кетип атат могу жерден. Биздин акчага ошо жогорку кеңешке барып отуруп алып бүтүрүп бербей атат. Эми көрөбүз да өрттөн өлөбүзбү? Ошол атайын маңдай термен тапкан акчабыздын үзүрүн көрбөй атабыз да мынакей. Канча жылдан бери. Мына квартирада жашап жүрөбүз. Мындай болбосун, Кудай сактасын. Азыр Эмаком бул чоң бизнес империянын бир бөлүгү экенин билдик. Түштүк магистралга жакын Таштөбө айылында Эмакомдун Рахат Резиденс турак жай комплекси 2 жыл мурда колдонууга берилмек. Компания 2 блоктун бирин бүтүрүп бергени менен адамдар кирип жашай элек. Себеби үй расмий эксплуатацияга берилген эмес. Экинчи блоктун курулушу 6-кабатта токтогон. Азыр Эмакомдон батир сатып алган жүздөгөн үй бүлө курулуштун аякташын зарыгып күтүп отурат. Алар президентке, бийликке кайра кайрылуу жасап, тили тешилген. Бирок алардын үнүн уккан киши жок. Эмаком компаниясы жогорку кеңештин депутаты Эмиль Жусуповго караштуу. Аты жөнүм Асель Шамилова, алдыда Рахат Резиденстин таржымалын айтып берем. Саламатсызбы? А жана Б блоктон турган Рахат Резиденстин курулушу 2019-жылы башталган. 10 кабаттан турган турак жай комплекси Бишкектин түштүк тарабындагы Таштөбө айылында жайгашкан. Эмаком элге премиум класстагы үй куруп беребиз деп комплексти катуу жарнамалаган. Үйүнүн бүтүшүн зарыгып күткөн Эмакомдун кардарлары Медиа Хабка буларды айтып арызданды. Ушул үйдү бүтүрүп бербей жатышат. Канча жылдан бери. Үйдү бүтүрүп бербей жатышат канча жылдан бери. Ушул уятта баягы келип убада берип кеткен ушул Эмиль деген депутат. Мына минтем кыйратам деп эчтеке таш паледа жок. Мына кенедей бала бакырасы менен, кенедей балдары менен келип ушул жерде эмчектей баласы менен келип отурат. Карган кемпирлер келип атат. Кандай уят жок немелер. Деги ушуну бүтүрүп береби же бүтүрбөйбү? Асман шаарда кетип, асман шаарды коюп, жердеги элдердин эме тагдырын ойлобойбу? Асман шаардары менен капсула салып жүрөбү? 2021-де алганбыз, 2000 канчанчы жыл бүтүрүп киргизмегиле. Мына ошондон бери убада беришет. Зайнидин деген эмес болсо 10 000 болуп кетти. Дайыр боюнда бар аял тап келип коюптур. Андан да таш пале жок. Мына ушул жерге чогулгула. Депутат келет деп айтты. Депутат эмес, таш палекет жок. Депутат асман шаарын салган кетиптир. Асманды коюп ушул жерде бүтүрүп бербейби? Бу жерде бала бакыралы өлдөр ушул жерге жашап өлөбүм да. Кандай уят жоктур. Жапаров менен Ташиевке обращение жазылган. Аяктан деле жооп келелек, Жооп келелек. Аны эми ушул уятта канча жылдан бери канча деген акчаларын кетирип, квартирада жашап темселеп ыйлап отургандар мындан көп. Келиним дагы тиги үй бүтпөйт, тиги квартирада жашайбыз. Үйдүн баарын сатып ийип ушака төлөп койдуңар деп келиним менен балам да ажырашып кетип мына. Ушундай акыбалда отурабыз. Таластан бери темселеп келебиз. Ош базарга барып келгенде эле келип атабыз. Анын акчаны ким төлөп берет экен? Москвадан иштеп келдик. Бир комната алабыз деп биз бүт акчабызды берип койгон болчук. Азыр отурабыз уже мына 1,5 жылдан бери үйүбүзгө кире албайбыз же Москвада иштеп кайра келип, кайра акчабызды жөнүн баарын төгүп салганбыз. Ичпей жебей төккөнбүз биз ал акчаны эжеме кос бир комната үй алып алайлы деп. Ошентип келип азыр үйү жок отуруп калдык. Үйүбүз жок же бараган жерибиз жок. Москвада иштеп жүрөбүз. Канча жылдык эмгегиңиздер? 4 жыл эмгеги ошол чогулткан акчабыздын баарын бергенбиз. Сиздерге эмне деп убада берди эле башында? Үйдү сатып атканыңыздарда договор боюнча, бүткөнүн мурдагы жылы бүтүп калмак буйруса, ошо ключун тапшырып. Азыр биздики 4-5 этажда эле турат, эчтекеси жок, кирпичи түшкөн, эчтекеси жок. Үй сиздин атыңыздан? Ооба. Биз өзүбүз алганбыз эжеме кос. Бир комната Бишкекте болуп калай, күнү түнү иштеп биз ошо акчаны тапканбыз да. Азыр биз өкмөткө кайрылып атабыз, элдин көйгөйүн уккула. Эмаком компаниясы жалгыз бизди гана алдаган жок, жалгыз биздин гана көйгөй жараткан жок бизге. Эмаком компаниясында 5 объектиси бар, бүтүрүлбөй, салынбай тургандар. Ал жакта да кишилер чоң ызычуу болуп атышат. Алардын кишилери да чогулуп, ар дайым баарыбыз офистен жолугуп жүрөбүз. Алар дагы суранычы ошол.
ошол үйлөрүбүздү эле бүтүрүп бергиле деп. Азыр биз обращение жазылган биздин кошуналарыбыздын атынан Дольшиктердин Жапаров менен Ташиевдин атына жазганбыз. Ошолорду суранып атабыз. Ушул биздин көйгөйдү өз көзөмөлүнө алып контролдосун. Ошондой эле 2021-жылдан бери отуруп келаткан мен директормун деп отурган кишилердин баары жоопко тартылсын, өз жазасын алышсын. Элди ушинтип алдап, убактыбызды алып, акчаларыбыздын баарын алып, үйүбүздү бүтүрүп бербеген үчүн жоопко тартылып, баары жазасын алышсын. Үнүңүздөр жетпей атыптыр да ошондой белги. Ооба, үнүбүз такыр жетпей атат. Эмаком менен уже 1,5 жылдан бери канча жолугуш өттү. Эмиль Рамидиновичтин өзү менен да бир топ жолугушуулар өткөн. Бүт эле сөз эмесинде, иш жүзүндө эчтеке аткарылган жок. Эч бир жылыш болгон жок. Кача өзү Эмиль Рамидинович айткандай, мен бүтүрүп берем, мен жасайм, иш мына башталат деп айтылып келгенине уже 1,5 жыл болду. 1,5 жылда эч бир иш жылган жок ордунан. Жумушчулар бияка ишенип уже келбей атышат. Анткени Эмаком компаниясы акчаларын өткөн жылдары төлөбөй койгон, иштетип. Бул жака уже бригадалар, строительный бригадалар ишенип келбей атышат. Мен өзүм 7 киши бир кенеде үйдө турабыз. 7 киши. Мына обещать эткен эчтеке эметкен жок, макул деп эч кимге кайрылган эмеспиз. Бага жерен бүтүрүп берер депчи. Эми президентке Ташиевке кайрылабызмы онун? Бир эмес 2 жол жогорку кеңешке акчасын сарптады мына. Биздин акча кетип атат могу жерден. Биздин акчага ошо жогорку кеңешке барып отуруп бүтүрүп бербей атат. Бир жол болсо да 2 жол сарптады. Ушу расход кылды акчасынчы. Ошондуктан жогорку кеңешке кетип атат бул кишичи. Мунун мандатын алыш керек мунун. Президентке кайрылабызын, текшерсин. Элдин мандатын алсын, элдин көйгөйүн уксун. Өзү такыр келбедиби бул жака? Сиздер менен сүйлөштүбү мындай? Биз өткөндө барабыз деп туруп, Эмакомдун офисине жолугабыз десек, похоронго кетти, тигибу дегенде биз ак үй жакка чыгабыз анда десек, похорону жок эле, сразу жетип келди. Андан кийин өзү обещать эткен, мону кылабыз, тигиндей кылабыз депчи. Мына ошондон бери эчтеке тыянак жок. Ушултан мына бүтүрөм, мен бүтүрөм деп атат, бирок колунан эчтеке келбей атат. Мында акча маселеси эле болуп атат. Жоксо бүтмөк бул жер. Чечилбесе кандай аракет көрөсүздөр? Эми көрөсүздөр, өрттөн өлөбүз. Буларыңыздардан майнап чыкпаса кандай аракет болот мындан ары? Билбейм, уже бир кардинальный шагтарга барабыз го. Биякта мына апаларыбыз турат, жаш балдар бар, жаш семьялар бар. Мына бала чакаларыбыз менен келип биякта ызылдап жүрөбүз. Мындай улураак эжелерибиз бар, апаларыбыз келип атат Таластан бери. Апаларыбыз болсо уже эмне айласын таппай, же үйдөн ыргып түшөлү, же өзүбүзгө өрттөйлү деп бул апаларыбыз отурат, эмоциясын кармай албай. Өткөндө 2 айдын мурун бул Эмиль деген неме экен, ошол Эмаком компаниясын түптөгөн менмин деди да. Ошол бул үйдү түптөп жаңы строительный компания менен иштеп баштаган мен болчумун деди. Орто жерде башка бирөөлөргө өткөзүп коюп подрядчиктерге, ошолорго мен алданып атам, азыр аудит жүргүзүп атам, күтө туруңуздар 1 ай деген, 2 ай макул деген. 2 ай эмес, азыр 3 ай өттү уже. Ошо азыр деле жок болуп атат да. Мына эч кандай ошо обещать эткенин эчтеке кылган жок. Ошондо айткан, күтө туруңуздар, мына аудит кылып атам, ким канча акча жеп кетти, ошону текшерейин дагы, мен уже строительдер менен договор түзөмүн, анан жасап баштайбыз деп аткан. Мына эчтеке жок, ошол боюнча турат. Эчтеке кылынбай атат. Жок, жолдошум чет мамлекетте иштейт, ошо эки чет мамлекет Россияда. Ошол акча салып турат да, болбосо каяктан? Бияқта Кыргызстан, мигрант. Ошол атайын маңдай терменен тапкан акчабыздын үзүрүн көрбөй атабыз да мынакей, канча жылдан бери. Мына квартирада жашап жүрөбүз. Менин 2 балам бар. Уже балам үйлөнүп, уже биз ошо өзүнчө жашаганга деп алганбыз да. Үйлөнүп, балалуу болду уже. Ошолорду бөлүп чыгаралы дегенбиз да. Ошо кичинекей 3 комната үйдө тыгылып баарыбыз жашап атабыз азыр. Анткени Эмакомдун өткөн жылы айтылып кеткендей, жумушчулар иштеп, акчалары төлөнбөй көбү кетишкен да, прорабтар да ошондой болуп иштеп, акчасы төлөнбөй кетишкен. Эми бул жака бригада алып келели десе, Эмакомго уже эч ким ишениши жок. Акча төлөнбөй калабы деп эч ким келбей атат. Жада калса прораб жок да эмедечи. Прораб жок. 6000 сомдук насос коюп коюшту. Мына мен А блоктон алгам ушу бүткөн үйдөнчү. Ичине кирсем, мына кафелдер жатат. Рабочийлер жок. Кишилер жок, кафел жатат. Лифт канча ай коюлу элек, канча айдан бери келди, лифт вообще коюлу элек. Лифттин жатканына жарым жыл болду, уже 6 айдан ашып калды. Бул үй ошондо толугу менен колдонууга берилди. Колдонууга Эмаком бердик деп
колдонуп жаша бергиле дейт. Жашаганга условия жок. Суу жок, свет жок. 6000 сом кичинекей насос коюп коюштур астыначы. Эми ал 2-3 киши жашаса эле бүттү, ал теппейт. Трансформатор жок. 3 кышында 3 киши жашаса эле бүттү. Эми өчөт светчи. Ошолорун коюп келсе жакшы болот эле. Канализация дагы коюп келишти, бирок кошула элек, вообще кошула элек. Анан кантип жашаалы деп атат? Ошол жашаалы биз албайбыз. Текшерүү келдиби бир мындай? Жок, келген жок. Биз даже Эмакомго кайрылып запрос сураганбыз. Үйдүн абалы боюнча, сейсмостойкости боюнча бизге кагаздарды бергиле депчи. Ал иштерибиз да аткарылган жок. Кача өз көзүнчө алардын директорлорунун көзүнчө жазып, ошол кагазды өткөрүп бергенбиз. Бизге ошол боюнча бир отчетторду бергиле депчи. Анткени үйлөр уже канча жылдан бери туруп калды да. Уже гарантия жок бул үйлөр прочный болоруначы. Мисалы азыр Б блокту баштасаңар уже 1-этаждан 8-этажга чейин дополнительный укрепительный жумуштарды жүргүзүп бергиле деп атабыз, чтобы гарантия болсун бул эртең үй урап түшүп калбаганына. Турцияны баарыбыз эле көрдүк да, шаардын жарымы жөн эле урап калды, канча жылдан бери турган үйлөр. Биздики үйүбүз эч ким жашай элек деле уже урап баштайт да, мындай айткандачы. Бу А блок деле мына вроде ичи деле чалабала бүтсө деле бүттү, сырты деле бүтсө деле бүттү деп айтсак болот, бирок сыртынан уже сынып күлүп атат да, бул сынып уже эметип күндө какшып эметип атат. Бул сырт жагында да именно, ич жагы вот тоже. Ичин көрүп анан сыртына. Ошондо бул үй уже жашай берсеңер болот деп айтыптыр Эмаком курулуш компаниясы. Баягы көп ызылдабаган жителдерди жана тынчыраак дольщиктерди чакырып ключтарды булар беришкен да. Алмагыда ошол кишилер ключ алып жүргөндө биз өзүнчө чогулуп алып ызылдап жүргөнбүз. Үйүбүздү бүтүрүп бергиле деп. Кана бир комнатасына кирип көрсөк болот? Билем, 2-этажда кимдер? Майрамды түрдө ключтарды таптырып беришти. Сого бердик дейт. Жада калса мына айнек терезелер жок, карасаңыздар. Ушуга сого бердик дейт, айнек терезелер жок. Айнек терезе жок. Сиздер айттыңыздарбы? Ушуну кантип жашайбыз бул жерде вообще? Айтып эле келдибиз. Өзүлөр билет, өзүлөрү менен канча жолу ушул үйдү айланып башканбыз. Башынан ылдыйга көрсөтүп, мына могул жакта момундай экен деп. Өзүлөр дагы строительдери менен, бригадалар менен келип өзүлөр карап кетишет ушул жактычы. Бригада келген сайын мону жазаш керек деп өзүлөр көрсөтүп кетет. Баарын сонун билишет бул каягын кандай жазаш керек деп. Булар просто элдин убактысын кайра алып эле, эптеп элди көндүрүш үчүн эле жашай бергиле деп атат. Бирок при этом алар условия түзүп бербей атышат. Биз өзүбүз урушуп атабыз да булар менен. Бизге обязательно трансформатор койсун, биякта суук болот. Азыр сентябрь түшкөндө эле бияк суук болуп баштайт. Элдин баары обогреватель саят, кичинекей трансформатор көтөрө албай калат. Ошон үчүн бизге чоң койгула деп атсак, аны дагы мына сүйлөшүп атабыз, мына коюп беребиз, ошо менен эчтеке дайыны жок. Сууну дагы айттык, суу болсо булар пока суу вопросун жакшы көтөрбөй атышат, бирок биз айтып келтабыз. Сууда кичинекей эле насос турат, ал насос дагы тартпай калат да, бир 2-3 квартира жашап баштаса эле. Чоң насос койгула десек, ал суроону дагы серьезно карашпай эле булар пока. Ал чечилет деп эле коюп атышат, но чечет качан белгисиз да. Айнектерди да мына жасайбыз деп атат. Уже башка бир бригаданы табышыптыр, подрядчикти. Анысы деле белгисиз кандай болот, качан келип, качан бүтүрүп берери точно. Ылдый жактары кирип турат. Жок да мындай жерлери. Ар кандай. Мына могу артына карасаңар тоже монтип чыгып турат. Бирок башка кийинки этаждарда мындай жок да. Кандайча жазалган суроо берсек, өзүлөрү да жооп бере албай атат. Эмнеге мындай болуп калганын. Айди мындай түз болуш керек, бир этаждарда түз, бир этаждарда кичине чыгып турат. Бул этажда мындай кылып жасап салышкан да. Өзүлөрү билбейт эмне себептен ушундай болгон. Анткени бул үйгө бир 2-ден 3-тен киши киришип кеткен да, бригадалар. Мисалы терезебизди азыр 3-чү киши жасаган атат да, ужечи. Сен помощниге жашай бергиле деп айтып атышат деп. Мына
Биз кичинекей балдарыбыз менен ушундай жерге келип ачылып жашаш керекпиз да, ушундай ачык жерге. Бул жака лифт орнотулуш керек. Лифттин дагы көйгөйү чоң. Ал жакта подрядчиктер менен да сүйлөшүп жүрөбүз. Ал жакта да акча берилиш керек. Анан гана коюп беребиз деп атышат. Мына ушул жака келип жашай бергиле деп Эмаком компаниясы айтып атат. Көбүбүздүн эле кичинекей балдарыбыз бар, чоң апаларыбыз бар, аталарыбыз бар. Ушул үйдө кантип жашайбыз? Ушундай аңгырайып ачылып турса. Самансызбы? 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 Кечиресиз, мен Помощниги. өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр депутаттын жардамчысы деген киши мына кызыл кепкачан экен. Ал азыр биздин суроолорубузга жооп бербей, качып бараткан учуру. Кечиресиз, бул жерде ушунча эл чогулуп, азыр сиздерден жооп алгылары келип атат да. Анан качпай эле жооп берип койсоңуздар болот да. По-человечески эле сурансаңар, муну келип алып жатпайбы? Мынакей өчүрүп турсаң камераңар бирин сүйлөшө алайлы. Эмне боюнча сүйлөшөсүз? Өчүрсөңөр. Жок, жөн өчүрүп турсаңар. Макул, камера өчтү. Жок, өчүрүп турсаңар. Өчтү, тене тарткан жок. Жок. А сиз неге качып бартасыз? Жок, ошо силер эмне менден сурап эле тарт. Кача тургандай, кандай? Мындай бассаңар. Айтарыңыз, угуп атам сизди. Карасаңыз, ушунча эл чогулуп, өзүнүн нааразычылыгын айтып, кыйынчылыктарын айтып, үйдүн бүтпөй калган маселелерин айтып атат да. Эми качпай эле жооп берип коебузбу суроолорго? Бир-эки эле суроо берем, көп деле суроо бербейм. Мен артыңыздан ээрчип бара берем анан. Айтсаңыз, аты жөнүңүздү айтсаңыз. Биз баары бир сизди өзүңүздөр көргөндөй азыр депутаттын жардамчысы эшикти мен бетимен тарс жаап качып кетти десек болот. Суроолорго жооп берүүдөн баш тартты. Качып кетпедиби? Ошол жерден депутаттын качып кеткен жардамчысы Эдилбек Келдибек уулу 5-10 мүнөттөн кийин кайра келип, суроолорубузга жооп берүүгө макул болду. Келдибек уулу бул компанияга учурда депутаттын туугандары жооп берерин билдирди. Мырза, эмне деп атат ушул боюнча? Сиз аты жөнүңүздү айтыңыз. Менин атым Эдилбек, мен ошо азыр жогоруда айтып кеткендей эле Эмил Жусупов Эмил Рамидиновичтин жогорку кеңештеги жардамчысы болом. Вот ошол. Эмил мырза, эмне деп атат? Ушул үй бүтпөй турат, ушунча эл нааразы экен. Эми мындай да, бул жерде бир момент кичине билип алышыбыз керек да. Ал как жогорку кеңештин депутаты катары азыркы күндө, эми мыйзамдуу түрүн айтайын да, жогорку кеңештеги депутат катары бул азыр компанияга азыркы учурда эч кандай тиешеси жок. Да, бул биринчиден туура мурун директор болгон, балким менде толук маалымат жок, балким негиздөөчүлөрдүн бирөөсүдүр. Кимдин тиешеси бар, анда ким жооп берет азыр бул боюнча? Бул боюнча мунун өзүнүн бир тууган агалары, энелери, анан учурда компаниянын директорлору бар, атайын дайындалган, бул боюнча юристтери бар, бухгалтериясы бар, инженерлери бар, директорлори бар. Түптөгөн ошол киши болчу да, туурабы? Мен ал жөнүндө маалыматым жок эжеке. Сөздүн ачыгын эле айтканда, балким ошондой болушу мүмкүн. Курулуш компанияны түптөгөн киши ошол болчу да. Менде маалымат жок ал боюнчачы. Бизде бар маалымат. Ооба. Балким ошо. Айтсаңыз, бул курулушу жашынакай эле жүрүп келип туруп анан эмнеден улам токтоп калды? Ал боюнча менде маалымат жок. Ким жооп бере алат? Бул боюнча ошол компанияда учурда инженерлер бар, строительдер бар, Негиздөөчүсү ошол Эмил мырза дешет. Эми мындайда чоң кыз кечиресиз, атыңызды билбеткем, Ачелиже. Мындайда мен бүгүн эртең менен мына эжелер чалды. Ошол объектке чогулуп атабыз. Анан кийин Эмил Рамидинович менен бизди встреча кылып бер дедиле. Анан мен ал киши менен байланышсам, ал башка жакта, шаарда эмес, бир жакта иш сапарда жүрөт экен. Анан кийин ушундай деп айтып бердим. Айтсам, анда өзүң дагы кел дагы биздин үнүбүздү жеткирип бер деди. Макул, жарайт деп эле келдим. Вот болгону ошол. Мага Эмил мырзанын өзүнүн жообу керек болот да. Сиз жардамчы катары эми ал менен сүйлөшөсүз да. Ушул маселени жеткирдиңиз, айттыңыз, анан ал эмне деп атат эми? Жок, азыр мына чогулуш эми болуп атпайбы? Эми бүт бар жогун мен. Деле мына арадан уже канча жыл өтүптү да. Эми ал как жогорку кеңештин депутаты катары жарандар бул шайлоочулардын бардык укуктары корголушуна ал мындайча айтканда
жардам берет. Бул шайлоочулар эмес, булар уже жабырлануучулар да. Үйдү сатып алган, үйгө кире албайт, акчасын төлөгөн жабырлануучулар деп айтып атат. Жабырлануучулар болсо, жабырлануучулардын дагы маселелерин чечип бергенге как депутат катары жардам берет. Сөзсүз түрдө. Катары эмес, Эмакомдун башчысы катары, негиздөөчүсү катары эмне деп атат? Ал маанилүү эмес, негизгиси ошол кишилердин маселелери чечилип калса. Сиз аябай суроону айландырып жооп берип атасыз да, мен сизге такып берип атам. Эмил мырза эмне деп атат? Мен азыркы жөндө бүтүрөм деп атабы же бүтпөйт? Бул боюнча сүйлөшүп, анан кийин бир жообун берсек жакшы болот. Жардамчынын айтымында Эмил Жусупов башында директор болгон, бирок азыр эч кандай тиешеси жок. Анткени менен тургундарынын кээ бирлери Жусуповдун өзүнүн сатып алгандарын айтууда. Ал эми компаниянын азыркы жетекчилери Эмил Жусуповдун туугандары. Саясатка кетип, бизнести туугандарыңа каттатып койсоң эле, ага такыр тиешең жок болуп калабы деген суроо жаралат. Бул суроого компаниянын азыркы директору Мелис Жусупов өзү жооп берди. Эмил Жусуповдун бүгүнкү күндө ал мамлекеттик саясий ишке кеткенге байланыштуу бул компанияларга тиешеси жок. Ачык эле да. Вообще тиешеси жок. Юридически эч жерде катталган эмес. Мен бир тууган акасы катары өзүңүздөр юстициядан, Мамстройдон текшерипсиздер, бардыгы 100% учтетилмин. Тагайатада бир шериктер бар бекен, да бир эки адам. Жеремстройдо экен, калганы да 100% акционер өзүндө. Рахат резиденцте жалпы 200дөй батир бар. Алардын дээрлик баары сатылган. Мелис Жусупов курулуштун ара жолдо токтоп калышына инфляция себеп дейт. Эми ошол Рахат резиденцинин тагдыры кандай болот эми? Рахат резиденцинин тагдыры, Кудай кааласа, мыйзам бар. Мыйзамды өлкөдө жашап атабыз. Мыйзамды эле элге беребиз. Бүтүрүп беребиз деп сөз бересиздер. Бирок жанагы соттон утулуп калып жериңиздер мыйзамсыз болуп, анан снос болуп кете турган болсо, жоопкерчиликти компания өзүнүн мойнуна алабы? Ал эми көрүнүп эле турган нерсе да, эгерде Кудай сактасын, ошол нерсе болуп кете турган, сөзсүз түрдө компания өзүнүн мойнуна келе алат да жоопкерчиликти. Ал сөзсүз түрдө алабыз да. Андай болбосун, Кудай сактасын. Материалды жасап жатып биз дагы бир кызыкты таптык. Үйдүн курулушу бүтпөгөн маселеден тышкары Рахат резиденцтин жери да көйгөйлүү экени белгилүү болду. Мамлекеттик курулуш агенттиги бул жер башында айыл чарба багытындагы жер болуп, трансформациядан туура эмес өткөнүн билдирди. Бул объекттин сапаты боюнча эч кандай текшерүү жүргөн эмес. Ошондуктан мам курулуш бул үйлөрдү сүрдүрүү керек деп жатат. Бул тууралуу Мелис Жусупов сот уланып жатканын айтты. Биз деле күтүп турабыз, эмне болот эми, соттун чечими болот. Межрайон сот боло турган болсо, бул 5 күндө күчүнө кирет, облус сот болсо 5 күндө күчүнө кирет, райондук болсо 1 айда кириш керек. Бул азыр Верховныйга жазыш керек эле же Бишкек шаар сотуна жазыш керек эле. Билбейм эми азыр кайсы ситуацияда жүрөт. Башында айыл чарба болгон менен ушу биздин колубузга келгенде даяр болуп келип атпайбы? Бардык нерсе турланып, эч кандай кыйтык документте жок, эч кандай мыйзам бузуучулук жок болуп, таза болуп биздин колубузга келип дейт. Түшүнүпсүзбү? Биз наличка акча берип сатып алдык ал жерди. Ал эми мам курулуштун Чүй райондук башкармасынын башчысы Эрназарбек Сүйөркулов Рахат резиденц турак жайлары курулуп жаткан 1 гектар жер мыйзамсыз экенин белгилеп, ошондон улам курулушу токтоп турганын айтты. Ошондой эле мекеме курулуштарды буздуруу үчүн сотко кайрылганын кошумчалады. Прокуратура кылмыш ишин козгоп, кылмыш ишинде ошол жердин туура эмес берилгендиги, трансформациянын туура эмес жүргүзүлгөндүгү тууралуу кылмыш иши козголгондугунан башкы прокуратурадан бизге кат келип түшкөн. Ошол Таштөбө айыл өкмөтүнүн Аламидин районундагы 33 контурунда 1 гектар жерди мыйзамсыз чыгарылып алган. Азыркы кезде Эмаком жана келишим менен Magic Build Group деген курулуучу компаниялар курулуштарын жүргүзүп аткан жерлерде ал жерге ошондой кагаздар берилген. Бирок андан кийин райондук Чүй регионалдык архитектура шаар курулуш башкармалыгы долбоорун макулдашып бергенден кийин мамлекеттик экспертиза департаменти аларга положительный заключениясын берген. Ошонун негизинде биз жаңы курулуп жаткан объекттердин реестрине тургузганбыз. Анан кийин курулуш иштери болуп жаткандан кийин ушундай кылмыш иши козголгондугунан бизге генеральный прокуратурадан кат келип түшүп атат. Бул жер Гипроземдин берген маалыматына жана кадастрдын берген маалыматтарына таянышып, бул жер айыл чарба багытында жер экендигин аныктаган кагаздар менен бизге курулуш иштерин токтотуу жана мыйзам чегинде
тиешелүү чараларды жүргүзүлсүн деп. Мындан тышкары 2021 жылы Рахат резиденцтин Б блогу өрттөнгөн. Анда курулуштун 6-кабатындагы жыгач ящиктер күйгөнү айтылган. Тилсиз Жо 700 чарчы метр жерди жалмаган. Сүйөркулов өрт чыккандан кийин дагы эч кандай текшерүү болбогонун айтты. Осо Ханстрой менен осо Тагай ата дегенге подрядный буюмдарга берген дагы ошолор курулуш иштерин жүргүзүп жатышкан болот да. Биринчи А блогу 10 этажга келип калат, Б блогу 6 этажга келип калат, бирок анын ортосунда бул жерде өрт болгондугунан ал эми өрт болгондон кийин тиешелүү чараларды жүргүзүп, сейсмологиянын заключенияларын, корутундуларын алып, эгерде арматура өзүнүн свойствосын жоготкон болсо, ал арматураларды өзүнүн свойствосын жоготпогон деңгээлге чейин буздурулуп, кайра башынан курулуш керек болчу. Ошол иш-чараларды жүргүзүлсүн, ошол заключенияларды көргөзүлсүн деген биз текшерүү учурунда талап катты берип атабыз. Андан тышкары курулуш иштерин токтотуп атабыз. Башкы прокуратуранын катынын негизинде өз учурунда булар бизге баягы 95-чи токтомдун негизинде ар бир этаптар бүткөндөн кийин, этаптар бүткөндүгү тууралуу бизге маалымат кат берип, андан биз этаптарын кабыл алгандан кийин кийинки этапка өтүүгө уруксат беришибиз керек эле, бирок булар бизге андай уведомлениясы жок, ошондой 10 этажга чейин туруп салгандыгы үчүн Ханстройго 200 000, Тагай атага да 200 000 сом штраф салып, курулуш иштерин токтотуп турганбыз дагы. Бүгүнкү күндө жерин багыты туура эмес дегендигинен азыр Граждандык кодекстин 254-беренеси негизинде мыйзамсыз курулуш деп билип, анан кийин буздурууга сот органдарына өткөрүп бергенбиз. Азыркы күндө сотто кароодо. Эмакомду ишеним фракциясынын депутаты Эмиль Жусупов 2018 жылы негиздеген. Азыр Эмаком бул чоң бизнес империянын бир бөлүгү экенин билдик. Эмаком менен байланышы бар компаниялардын тизмеси Юстиция министрлигинин сайтында бажырайып турат. Холдингти Жусуповдун туугандары жетектейт. Компаниянын башка көйгөйлүү объекттери да бар. Мисалы, Бишкекте эле 6 объектиси ар кандай себептерден улам курулушу бүтпөй турат. Ушул жылдын апрель айында Орто Сай айылындагы 3-кабатка чейин көтөрүлүп калган көп кабаттуу үй өз билемдик менен курулганы белгилүү болгон. Мындан тышкары июлда Жогорку сот Эмакомдун Оштогу 12 кабат жана 7 кабат 2 турак жайын бузуу боюнча чечим чыгарды. Эмаком үйлөрдү бүтүрүп берем дегени менен мамлекеттик органдар үйлөр салынып жатканда көптөгөн мыйзамсыздыктар болгонун айтып, бул объектилер сүрдүрүлүшүн талап кылууда. Мындай прецедент жаралбашы үчүн эмне кылуу керек? Бул тууралуу өз оюңузду комментарийге жазыңыз. Атым Асель, аман туруңуз.